Ислам, акча деген эмне? Акча деген дорогой нерсе. Бир нерсе сатып алат, бир нерсе, нан алат, күрүч алат, пельмень алат, салатка помидор алат. Акча деген суу. А эмнеге суу? Апам айта берет, акча деген суу деп. Акча деген эмне, Жуман? Акча деген 20 сом. Акча деген эмне? Биз акча менен жашай албайбыз. Алар менен тамак сатып ала алабыз, кийимдер сатып ала алабыз. Биздин үстү жасайт, анан аларга акча берсинби, ушундай жакшы да акчалар менен кылган. Үй бүлөдө акчаны ким көп табат, айтчы? Ким көп табат, мисалы, силердикинде? Атам. Э, канча табат? 250. Үйдөн сага акчаны ким берет көбүнчө? Эч ким бербейт. Эмнеге бербейт? Эч ким бербейт атпайбы акча. Анвар, азыр жашоо ушундай да, эч ким бири бирине акча бербей калган азыр. Үйдөн акчаны ким берет сага көбүнчө? Эч ким бербейт эле. Эч ким бербейби акча? Ооба. Эмнеге бербейт? Акчаны колдонсо, менин колум күйүп болуп калат. А сенде азыр канча акча бар? Көп акча. Канча? Миллион. Сенде канча акча бар азыр? Магачы, школго баргандачы, 20 сом берет, а менде азыр акча жок. 20 сомдуктачы, кимдин сүрөтү бар? 20 сомдукта бир атанын сүрөтү бар. 10 сом кандай болот кебетеси? 10 сомдун тегерек, анан биягында бир жанакы ою, анан бияк, ой, тегерек эмес да, мындай, мындай, мындай да, буштуктар бар да. А 20 сомдо кимдин сүрөтү бар? Тоголок молдо. Ал ким болгон? Ал деген мындай комузчу болгон. Эгерде бир акчага эки кишинин сүрөтүн койсо болобу? 2 сомго койсо болот. 2 сомго эки киши, э? 500 сомго 500 кишиникин коюп, анан? Батырып койсо болот. Сен эгерде бир баштык акча таба алсаң, эмне кылат элең? Кредит бермекмин. Сен көп акча таап алсаң, эмне кылат элең? Билбейм, биринчи таап көрөлүчү. Толтура акча таба алсам, мен жанакы байкуш кишилерге бермек, көптөрдү алып жебекмин. Эгерде сен бир баштык акча таба алсаң, эмне кылат элең? Сизчи? Жок, брат, мен сенден сурап атпаймынбы, сен эмне кылат элең? Олимпиадага бармакмын 2016. Олимпиадага? А эмне кылат элең олимпиадага барып? Мессини көрмөкмүн. Месси жагабы, э? Акча таба алсам, бир нерсе, мамама бир нерсе сатып алсам болот. Эмне сатып алат элең? Сөйкө. Сөйкө. А папаңачы? Папама сакек. Көп акча таба алсам, анда үй сатып алмакмын. Бирөөгө карызга берет белең? Жок. Эмнеге? Карызга берсе, алар кайра качып бербей коюшат. А карыз деген эмне? Деген жана карызга жазып коебузбу, кайра эртең акчасын берем деген. Кыргызстанда кимде көп акча бар? Президентте. Дагы кимде көп акча? Депутаттарда. Чоң чоң аталарда, чоң чоң апаларда. Бабановдо. Эмне десем эми? Кайсы кишиде бар? Атамбаевде бар го. Кыргызстанда эң көп акча ким табат? Папам. Көп акча табыш үчүн кайсы жумушта иштегиң келет? Президент болгум келет. А президентке акчаны ким берет анда? Апасы берет президенттин. Сен деги эле бул жашоодо бутуңан туруп кетиш үчүн канча акча бериш керек сага? 1000. 1000 эмне? 1000 эле көп акча да. Ага эме, любой нерсени сатып алса болот. Анан эң көп акча 5000. Үйдө акча жок болуп калса, эмне дейт үйдөгүлөр? Үйдөгүлөр эчтеке дебейт, урушат мамага. Акчанын кайсыл учурда баркын билебиз? Акчанын баркын качан билебиз? Бомж болгондо. Сен үчүн көп акча канча сом болот? Сан жеткиз. Сенде эгер көп доллар бар да, анан магазинге барып, ошол эмнени сатып алмак элең? Дүкөндөн эмнени сатып аласың? Дүкөндөн бүт шоколад. А кредит деген эмне? Кредитке үй салат, машина алат. Кыргызстан качан, кайсыл учурда бай болуп, баарыбызда толтура акча болот? Ти апам айта берет мага мынтип, керектүүлөрдүкүнө башына чымчык чычкандай болуп кетет. А сенин башыңа чымчык чычты беле? Көп жолу.